Бул жер Баткен районунун жаңы жер айылы. Ушул айылда Баткен райондук суу чорба башкармалыгынын буйрутмасынын негизинде 142,5 гектар аянтка тамчылатып суугаруу долбоору ишке ашып атат. Долбоор Бектур Келечек, Евросервис Групп, Акплас жоопкерчиликтүү коомдорунун биргелешкен кызматташуу негизинде ишке ашып атат. Азыркы күндө февраль айы 26-жыл ошо өйдөңкү тарапта суу сактагыч курулуу иштери болуп атат. Суу сактагычтын көлөмү 26.000 метр куб. Бул суу сактагычка ушул төрткүл суу сактагычынан эртөр канал аркылуу сууга суу келет. Ошондо толтурулуп, тунутулуп, андан кийин система аркылуу берилет. Бул жерде мына сиздер көрүп турган кызыл пакеттер, булар кийинки буюрса боло турган магистралдык участкалык түтүктөрдүн сызыктары. Ушулар азыр коюлуп атат. Ушул жөнүндө бир аз айтып берейин. Бул эмелер сызыктар ошо GPS-тин жардамы менен коюлуп атат. Негизи бул долбоор жасалганга чейин бул аянт негизи жалпы аянты 200 гектар болгон. Ошо 200 гектарга топосъемка жасалган. Топосъемканын жана ошондой эле визуалдык текшерүү негизинде бул жерде өтө көп сайлар, өтө көп мындай жараксыз жерлер болгонуна байланыштуу алар бүт баары чыгарылып, 142 гектар жер жарактуу болуп табылып, ошого долбоор жасалган. Ошо жасалган долбоор азыркы күндө ушундай GPS-тин жардамы менен, орусча айтканда, вынос болуп атат. Геодезисттин жумушу жүрүп атат. Бул жерде проект жасалгандан кийин ал проектти мындай жер бетине түшүрүү GPS-сиз өтө кыйын. Рулеткалар менен же болбосо дагы башка бир инструменттер менен чыгаруу кыйын. Ошон үчүн ушундай системалар колдонуш керек. Бул жерге алдын ала долбоор жүктөлгөн. Ошол долбоордун сызыктары азыр GPS-тин жардамы менен өтө так чыгарылып атат. Андан кийин ушул точка табылгандан кийин ушундай кызыл түстөгү пакет менен ошо точкалар коюлат. Анан ушул сызык менен эртеңки күнү биздин тракторлор казуу иштерин баштайт.